Салмастарбы, аралаш мушташ өнөрүнүн көрмандары, НТ Спорт каналы. Назарыңыздарды Скол облусунун Каркыра жайлоосуна бурмакчы, көз жоосун алган. Ошол Кыргызстандын керемет жеринде VEF 57 Selection 16 турнири орун алып жаткан учуру. Алгачкы жуп Акназар Айтиев жана Эшболот Маматкарим уулунун ортосунда болот. Кызматыңыздарда болсо, мен Эркин Абдуллаев. Азыр болсо мына Эшболот Маматкарим уулу тууралуу маалымат айтып баштады алып баруучу. Бул жакта микрофон жок, демек анын сөзү бизге көрмандарга жакшы угулбайт болуш керек. Ошондуктан бул мушкер тууралуу мына мен өзүм эле айтып берейин. Каракулжалык Эшболот Маматкарим уулу Ош облусунун ошол Каракулжа районунда төрөлгөн, өзү 1995 жылы туулган. Бул мушкер бою 1,74 м, ошондой эле жокердик самбо боюнча спорттун чеберлигине талапкер. Лига спорт клубунда машыгып келет. Адлет Ибраимов, Адлет Арапбай уулу ошол машыктыруучулары тууралуу маалымат болуп өттү. Ошондой эле анын атаандашы Көк Бурчтан чыккан. Мына сиздердин назарыңыздарда бул Акназар Айтиев. Бул эки жолку VEF'тин эки жолку чемпиону, тагыраак ушул эки баскычында ал жеңүүчү аталган. Бирөөсү VEF аматеор жана бирөөсү мына ушул VEF Selection. Андан сырткары тайбокс боюнча Кыргызстандын чемпиону, эрежеси эр уруш боюнча спорттун чебери, Pride Team командасынан Елена Шевченко, Чыңгыз Изабеков жана Нурбек Жаныбаевдин шакирти. Мына ушул үч машыктыруучунун кол астында өзүнүн күчүн сынап келген Көк Бурчтан чыккан Акназар Айтиев. Жана азыр ортодогу калыс мына мүмкүнчүлүк берери менен ошол замат биринчи раунд башталат. 5 мүнөттөн 3 раундка чейин боло турган тайм ачты. Мына алгачкысы ошол замат эле Көк Бурчтан чыккан Акназар Айтиев мына чабуулду баштаганга аракет жасады эле, бирок Эшболот андан кийинки абалдарда бир топ өзүн ийгиликтүү көрсөтүп келди дагы. Октагондун ортолук бөлүгүн ишенимдүү ийледи эле. Карабастан Акназар мына бутка кирип келип тейкдаун менен атаандашын жерге жыгуу аракетин көрүп атат. Көрмандар өтө көп мына ушул Каркыра жайлоосуна. Чындыгында өтө көп көрмандар келди. Булар ушул атайын кечинде боз үйдө жатышып, бүгүн эрте менен туруп эми ушул жайлоодо таза абада, экзотикалык абалда ушундай беттешти өткөрүп атышат. Жана экөө тең азырынча бир топ активдүү, өтө динамикалуу тайм ачты сунуштап аткан учуру чүү дегенде эле Эшболот Маматкарим уулу чабуулга чыкты эле. Андан кийин Акназар Айтиев ортолук бөлүктө ээлеп алган. Ушун толтуруп кайрадан мына Акназар сокку узаткан учурда каршы эптинден Эшболот аны кармагысы келип жаткан мезгили бири бирин изилдеп чалгындап толтурган жок. Беттеш башталары менен эле ошол замат бири бирин качырып кирип барышты. Мына чыныгы кыргыздын керегине жарай турган, кыргыздын желегин көп жерде желбирете турган биздин мына ушул жаш мушкерлерибиз деп айтсак болот. Акназар 1997 жылы төрөлгөн. Ал Эшболотко караганда 2 жашка кичүү. Азыр болсо мына бир топ активдүүлүгүн көрсөтүп баштаган Акназар атаандашынын артына дагы өтүп кетти. Эми ушул жерден өзү аркылуу жерге чаап тейкдаун менен беттешти. Андан ары өзүнүн үстөмдүгү менен өткөрө же иш жүзүндө андай эмеспи, тескерисинче азыр колун алдырып коюшу толук ыктымал. Мына ушул жерде Эшболот Акназардын колун артка кайрып бара жатат. Сол колун эгерде чындап эле ушул артка кайрып кете турган болсо, албетте беттеш убактысынан эрте бүтүп калышы толук ыктымал эле. Бирок бул ыкма аягына чейин ийгиликтүү ашкан жок. Ошентсе деле дагы деле мына сол колу бир аз артына кайрылып турат. Бул ыкманы аягына чейин колдонгонго мүмкүнчүлүк болот болду экен. Калыс бул жерде беттешке аралашып кетти дагы, ушул жерден токтотту. Таң калыштуу калыс. Демек бул жерде Акназар Айтиевдин колу чындап эле кайрылып кетти деп тайм ачты токтотуу чечимин кабыл алган болсо, бирок иш жүзүндө Акназар Айтиев эч кандай бул жерде маселе болбогонун жана беттешти
Бектеште жеңилип берин дегенге барбаганын айтты дагы. Ошентип кайрадан эле үстөмдүк ушул эш болот Мамат Карим уулунда болуп атат. Бул ирет эми колун кайруу эмес, ушул муунту ыкмасын колдонууга аракет жасайт. Беттештин төрүнө дагы жок, бул биринчи раундун бүтөрүнө дагы 2 минутадан бир аз азыраак убакыт бар. Андыктан ушул ыңгайсыз абалда калган Акназар көпкө чейин абалды оңдой албай атты эле, бирок азыр атаандашты далыс менен жерге жаткырып өзү ушул активдүү чабуулга чыгуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болчудай болуп турган, бирок азыр колун алдыруу иши ыктымал. Ошол эш болот Мамат Карим уулу уламдан улам ушул колун кайруу же болбосо муунту ыкмаларын колдонгонго аракет жасап олтур деле. Аягында Назар Айтиев мына бир нече ирет бет талаштыра сокку узатуу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп калды. Жана торчону кармаш керек, мына ошондуктан калыс ал жакта мына бизге азыр жакын каралыктан көрүнүп аткан ушул темир зымдарды кармаган учурда акырын колго чаап коюп атканы бул жөн жерден эмес. Жада калса мындай учурда кайра кайра кайталана турган болсо эреже бузуу катталып сары кагаз дагы берилет. Сары кагаз бул албетте бир нече упайды жокко чыгарып салат дагы. Демек ошол бир раундду атаандашыңа алдырып ийгенге барабар болуп калат. Же болбосо кечке чейин эреже бузуу катталып өрө турган болсо анда беттештен арта калышың ыктымал. Азыр мына кайрадан эле Акназар Айтиев бет талаштыра соккуларын узатууда. Бир нече сериялуу чабуулдар көбүнчөсү ушул бул жерде мына боксту эске салган ыкмалар орун алып атат. Мына ушул Акназар Айтиев көбүнчөсү колу менен узатылган соккуларга басым жасаса эш болот. Колу бутун кайрып кеткен кетүү мүмкүнчүлүктөрүн колдонуп аткан. Мына баш аягы жок соккулар жана үстөкү бостук чабуул орун алып атат. Эми 7 секунда чыдап коюшу керек, андай болсо дээрлик бир 2-3 секунда калган учур деле беттеште бул раундду токтотту. Чоң баледен азыр эш болот Мамат Карим уулу чоң баледен аман калды деп айтсак болот. Биринчи раундун алгачкы жарым бөлүгү ушул эш болоттун үстөмдүгү менен өткөн болсо, ал эми акыркы бир жарым мүнөт толугу менен Акназардын пайдасында калды. Жана ошентип эми ортодогу тыныгуу соңуна чыккандан кийин экинчи таймды баштоо алдында турабыз. Негизинен калыстар эки тарапка тең упайларды кенен бере турган учур ушул биринчи раундда кезикти деп айтсак болот. Ушунчалык кооз, демек бул 57-чи UFC 57 Selection 16 турнири өтө жакшы таймаш менен башталып атат. Бири бирине толугу менен шай келген мушкерлер. Кызыл бурчтан чыккан бул эш болот Мамат Карим уулу, ошол болсо Кара Кулжадан болот. Ал эми Акназар Айтиев мына көк бурчтан чыккан мушкер, ал Кыргызстанда, албетте Кыргызстанда жана Бишкек шаарында төрөлгөн. Ошондой эле алып баруучу аны тааныштырып жаткан учурда мына ушул кара колдон деп айтты дагы. Күйөрмандардын бир топу колдоосуна ээ болуп атат. А чындыгында мына ушул өтүү кара колдон болушу толук ыктымал. Экинчи раундун биринчи минутасы ошентип көз ачып жумганча артта калды жана бул ирет дагы эш болот Мамат Карим уулу алгачкы мүнөттөрдөн баштап активдүүлүгүн ишке ашырып баштады эле. Азыр ушул жерден колун алдырып коюусу ыктымал, бирок кутулуп кетти эш болот Мамат Карим уулу. Бирок дагы деле болсо мына бир колун кармап турат. Болгону оң бутун ары жака өткөрүшү керек эле. Мына сол бутун атаандаштын моюн тарапка өткөргөнү менен оң бут өтпөй калып, ошонун жыйынтыгында ал ыкма ийгиликтүү ишке ашпай калды. Экинчи раундда деле мына ушул атаандаштын үстүнө чыгып алганына карабастан эш болот Мамат Карим уулу мына колун алдырып кое жазаганын эске ала турган болсок, ошентип бул раунд эле тең ата орун алып атат. Эң башкысы Акназарды эми эш болот тургузбашы керек. Ал туруп ала турган болсо колу менен узаткан соккулары өтө мына кубаттуу жана таасирдүү экенин биринчи раундда Акназар толугу менен байкады. Ошондуктан мүмкүнчүлүк болору менен
атандашты партерге жаткыруу алууга иш болотун аракети жөн жүрдүн эмес. Тыныгуу учурунда деле ал өзүнүн секундантары тарабынан мына ошол сөздөрдү толугу менен ошол кеңешти алган болушу керек. Ой, азыр тескерисинче мына Ишболот соккусу Акназарга таамай тийди. Биринчи раундунун аяк жагында Акназар өтө көп соккуларды ишке ашырып аткан эле. Азыр колун кайруу ыкмасы бул жерде ишке ашып кетет болду экен. Бул ирет буттарын дээрлик туура кармагандай болгон, ошентсе дагы жок. Бул жерден эми колун кайрып кетиши мүмкүн эмес. Жана Ишболот сол колу менен соккуларды уламдан улам узатып атат. Анын сол колу ачык, оң колун кармап турат. Ал эми сол колу менен бардык соккулар болбосо дагы ушул бир нече чабуулга чыгып ошолордун арасынан бирөөсү же экөөсү өтүп кетиши толук ыктымал. Тизе менен башка сокку узатканга болбойт. Албетте VEF глобалда эрежелери бир аз башкача, ал эми VEF селекшнда эрежелер VEF глобалдан айырмаланып турат. Анткени булар VEF глобалда өтө тажрыйбалуу мушкерлер чыкса, VEF селекшнда жаңы гана өзүнүн карьерасын баштап келе жаткан мушкерлердин беттештери көбүрөөк орун алат. Ошондуктан ден соолукту биринчи орунга коюш керек болот. Мына жыйынтыгында упайлары алынып салынды. Ошентип упайларды эскертүү берилди дагы. Баш сөөктү көздөй тизе менен жерде жаткан учурда сокку узатканы үчүн. Ошентип эми Ишболоттун бир топ аракети текке кетти. Бирок ага карабастан бул түздөн түз ошол таймашта утулуп калды дегенди түшүндүрбөйт. Жана мына соккуларды карап көрүңүздөр. Акназар Айтиев бир топ активдүүлүгүн баштады жана анын позициясы да ыңгайлуу. Дагы бир жарым мүнөттөй чыдашы керек болот. Ишболот Мамат Карим уулу мына ошондо бул абалдан кутулуп кетпесе мындай жерден дагы бир нече соккуну өткөрүп алышы толук ыктымал. Азыр баткандай тыккандай шамдагай экенин Ишболот далилдеди. Бир көз ирмемде ордунан туруп кеткенге мүмкүнчүлүк алган. Жана эми бутка кирип барып тартам деген болсо, бирок эми 5 мүнөттөн 2 раунд бою өтө динамикалуу, ылдам беттешти өткөрүү бир топ эле кыйын. Канчалык күч сарпталарын, канчалык энергия кетерин ушул беттешке чыгып жүргөндөр чындап жакшы билет. Оңой эмес ушул 10 мүнөт бою интенсивдүү кыймылдоо. Ал дайыма эле бардык мушкерлердин колунан келе бербейт. Ошондуктан азыр бул жерде кыймыл аракеттер бир аз жайлап калды. Акназар Айтиев акырын мына торчого жөлүнүп алып турган мезгилде калыс ордунан туруп туруу абалында беттешүүнү өткөрүүсүн демек буйурду. Ал учурда экинчи раунд ал соңуна жакындап келе жатат жана экинчи раунд аягына чыкты. Кайсыл бир мушкерди көз көрүнө алдыга озуп чыкты деп айтуу өтө кыйын, бирок биз мына ушул кайтылоодон байкап алалы. Жана ушул экинчи раундда Мамат Карим уулунун упайын алып салганын эске ала турган болсок, Айтиевде көбүрөөк упай болушу керек эле. Бирок бул жерде башкача чечим чыгып кетти. Анткени Акназар Айтиев беттешти улантуудан баш тартты. Мына ошондуктан жыйынтыгында Ишболот Мамат Карим уулу VEF 57 Selection 16 турнирнин жеңүүчүсү аталды. Булар мына ушул 57 килограмм салмак чен бирдигинде беттешти дагы. Ушул жеңил салмактын жеңүүчүсү Ишболот Мамат Карим уулу Ош облусунан Каракулжадан. Бою 1,74 м. Өтө салмак кууп бул жака келгени байкалып турат.
беттешке өте жақсы даярданған. Мұны азыр рәсми шешімде шығарды. Ошол Ақназар Айтиевтен таймаштуулантудан баш тартқандығына байланышту. Байланышту, ошонтип Эшболот Маматкарим уулу бул беттештин жеңүүчүсү аталды. Мына расмий өкүлдөр жергиликтүү мына ушул облустун, райондун жетекчилери алар бүгүнкү беттештерде албетте сыйлык тапшыруу азимдерине дайыма катышып турат.